Силер қанчалық китепке қызықсаңар, ошончолук көпті білесіңер. Ес тутуңар, ойло жөндөмүңөр өрчүп, ой чабытыңар кеңейип, өзіңөрдүн билим даражаңар жогорулайт. Демек, жаркын келечек үчүн китеп силердин эң жакын жана эң ишенимдүү жардамчыңар боло алат. Коомдук биринчи канал Кыргызстандагы Агахан фондунун үй бүлөлүк китеп окуу демилгесин алкагында бирге окуюбуз программасын баштайбыз. Саламатсыздарбы? Урматтуу биздин телекөрүүчүлөрүбүз, бүгүнкү берүүбүздө дагы менин акылман досум Бомпош программаны алып барууга мага жардам берет. Салам алейкум, Бомпош! Салам, достор! Силер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Баарыңыздарды биз менен чогуу болуп, кызыктуу оюнубузду көрүүгө чакырам. Нурсултан байке! Оу! Андай болсо, менин кичинекей досторум менен таанышпайлыбы? Жарайт, биздин бүгүнкү программабызга келген эки мыкты тайпабыз бар. Алга командасы жана келечек командасы. Биздин оюнчуларыбызды бир-бирден тааныштырып өтөлү. Айгерим жана Уулжан апабыз. Жашы 11'де, Бишкек шаарындагы номер 16 мектептин окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары. Нуриз жана Алмазбек атабыз. Жашы 12'де. Ысык Көл областына караштуу Жетигүз районундагы Киши Жаргылчак айылынын Табалды Мурзабеков атындагы орто мектептин окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Касым Каимовдун Анарбайдын көктөсү. Аяна жана Буажар Тайнебиз. Жашы 12'де. Талас областына караштуу Манас районундагы Покровка орто мектебинин окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Касым Каимовдун Анарбайдын көпүрөсү. Ошондой эле келечек командасынын оюнчулары Мээрим жана Жаңыл апабыз. Саламатсыздарбы? Жашы 11'де. Бишкек шаарындагы номер 32 мектептин окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары. Умар жана Султанбек атабыз. Жашы 11'де. Чүй облусуна караштуу Сокулук районундагы Атбаш атындагы гимназиянын окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Өткөн жактан келечекке карай. Жасмин жана Айзат атабыз. Жашы 11'де. Бишкек шаарындагы номер 9 гимназиянын окуучусу. Үч китептен жактырган чыгармасы Касым Каимовдун Анарбайдын көпүрөсү. Эми келиңиздер, биздин программабызда эки команданын ураандары менен дагы таанышып өтөлү. Азыр болсо биздин алга командасынын ураанын бизге Нурис тааныштырып өтсүн. Биздин командабыздын аты алга, ураныбыз биздин балдар алга, келечектен калба. Азамат, сонун ура деген. Чоң рахмат. Келечек командасынын ураанын бизге Умар тааныштырып өтсүн. Командабыздын аты келечек, ураныбыз дайыма алга умтулуу. Ай, баракелде, рахмат. Бүгүнкү программабыздын темасы эмне деп атайбыз, Бомпош? Бүгүнкү темабызды өткөндөн келечекке карай деп атайбыз. Эң туура, адамдардын ой кыялдары, билимдин түрлөрүндөгү илимий ачылыштар жана ойлоп табуучулуктун баардыгы келип, азыркы заманбап техникалардын үлгүлөрүнөн көрүнөт. Мисал үчүн, мурда адамдардын такыр эле оюна, кыялына келбеген машиналар болсун, заманбап техникалар, үй тиричилик техникалары дагы биздин азыркы жашообуздун түйшүктөрүн жеңилдетип жатат. Ой, Нурсултан байке, сиз абдан кыйынсыз э. Бул маалыматтарды кайдан билип алдыңыз? Мен кыйын эмесмин. Болгону биз ар дайым китеп окууга досторубуз менен шашылабыз. Албетте биз баарын китептерден билебиз. Ой, чын эле да. Мен дагы сиз берген китептерди окуп жатам. Абдан кызыктуу экен. Азаматсың, Бомпош. Ал эми досторубузду көпкө күттүрбөстөн биз оюнубузду баштайлы. Нурсултан байке. Оо. Оюнду баштардын алдында биз болсо балдарды экранга көңүл бурдуруп, Алмаз Касмалиев бизге жомок окуп берсин. Баарыбыз чогу көбүлтүр экранга көңүл бурабыз. Саламатсыңарбы, балдар. Бүгүн мен силерге кыргыз эл жазуучусу Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары аттуу романынан үзүндү окуп бермекчимин. Чоң эненин кебине аскар акырын ууртунан жылмайды. Жаман көздөгөн эмне деп сурагысы келди. Сураган жок. Оюна алаксып сыртка чыкты. Тоо жактан леп-леп жортуп турган марттын таңертеңки желине аскар ан сайын сергектене түштү. Ал азыр гана ийненин жанында чоң кишидей токтоосунган мүнөзүн коюп, тепкичти экиден аттай басып түштү да кашатка карай арыш таштады. Баятан өз куйругу менен өзү ойноп короодо тегеренген ок жетпес, эми кулагын тикчитип тигил аскар жакка карап калды. Анан «А, мага жолдош табылды» дегенсип
Сербен еттер башын жоғырға бір сілкеп, чымын құйын болып, Асқардың артынан кетті. Қату жүгірген оқ жетпес құйрығын Асқардың шымына чап, зып етіп алдығы өте шықты. Ал екі құлағын шалпаңдатып арқан бойындай ұзапарды да, анан тез бұрылып, Асқарды күтіп, боғырын жерге төшіп жата қалды. Жете келген Асқар күчік өсөйім өйінгізеді. Білесің бе, чоң әнем мені де күчік деді, сені де күчік деді. Емін үшін мен ерчейсің, я. Оқ жетпес құйрығын бұлақтатып, секіріп-секіріп жерге боғырын төшіп, улам жата қалады. О, шайтан оқ жетпес. Асқар біреу атын атағандай арт жағына жалт қарай салып, ешік алдында шығып тұрған чоң әнесін көрді да, күчік менен ойнағанына ұялып кетті. Тек білмексенге салып, қомпойып қашаттан нары өзіңгі қарай басты. Бірок ойнаған баған оқ жетпес, андан қалышқан жоқ. Жаны тынбаған ойнау күчік серең деп жүгіре береді. Біз қолшалар менен бүгінгі бірінші тұрғыздың ең алғашқы тапшырмаларын баштайыз. Достур, бірінші тұрда сілер үйден оқып келген үш кітептің негізінде сұрау беріледі. Ар бір сұрауға ойлануға 30 секунд уақытыңар бар. Егер де сілер сұрауға жауап бере албай қалсаңар, дару атенелерден жауап аламыз. Бірінші тұрдың бірінші тапшырмасы алға командасынан баштайыз. Құн қойып сұрауны ұғалыз. Автомобиль ең алғач қанчанчы жылы кімдер тарауынан жасалған? 1885 жылы алғачқы машина немістер тарауынан жасалған. Аны ойлап табушылар Карл Бенц менен Готлиб Даймлер. Даймлер, ең тура, бәрекелді. Азамат! Азаматсыңар балдар, сіздерге екі ұпай тапшырамыз. Адам баласы мен деген жылдар бойы қанаттылар сияқты аваға ұшқысы келген. Бұл қиялды бірінші жолы кімдер қанчанчы жылы ішке асырған? Командауызда әркен командадан кім жауап береді? 1783 жылы 8 км аралықта бірінші адам ұшқан. Аға, кімдер тарауынан? Француз тарауынан. Тура, қол шаулар болсын, сізге екі ұпай тапшырамыз. Түгөлбай Сыдықбековтың Тоуалдары романынан сұрау. Таң әрте ойғанып алған невересіне наразы болған чоң әне, мен деген 70-дегі кемпирмін, маға күн сайын жекшембі дегенде Асқар емне деп жауап берді. Азамат, біздің досыз даяр үшін. Чоң әнесіне мен тойдат, сіз жекшем болса сізге жанақ, біз ұқтап жаты өрсек, құрылшылар ұқтап жаты өрсек, жаңы заманды кім құрады деп айтады. Ол чаулар сіздерге екі ұпай тапшырамыз. Асқардың екінші банк есіндегі 100 буудайдан қанша дан өніп шықты, жана емне үшін андай болып қалды. Команда даяр, кім жауап береді? Жүзден болса, төрті өңбей қалды, төрті өңбей шықпай қалды, анан 96-сы шықты. Екінші банкеден? Екінші банкеден 17-сы шықпай қалды, әме 83-сы шықты. Жоқты, қаула алайыз, чоң айтман. Бомпош! Тақ тура жоуын негізінен бір жақсылап бізге бір дағы айтып қойшы, бірақ балдары столуғы менен тура жауап берді. Бірақ сенден дағы бір оригиналды жауап туғалы.
Макланда. Аскардын биринчи банкесиндеги 100 буудайдан толук 96 дан өсүп чыкса, ал эми экинчи банкесиндеги 100 буудайдан 83 дан өнүп чыккан. Себеби экинчи банкедеги дан былтыркы бир сугаттан калып калган болчу. Мына. Касым Кайымовдун Анарбайдын көпүрөсү деген аңгемеден суроо. Анарбайдын көпүрөсү кандай кызмат аткарган? Кеңеш бериңиз. Анарбайдын көпүрөсү деген эки элди бириктирип турганда, кызылбаштар аркы карабаштарга барып кеңешип, дүкөнгө барып, магазиндерге барганга, алар деген ынтымак бириктирип турган ошо көпүрө. Азамат. Суроону жакшылап уккула. Жергиликтүү тургундар жаңы көпүрөнүн курулуш ишинде кандай өзгөчөлүктөргө күбө болуп таң калышты. Командабыз даяркен, арабыздан буйруса бизге. Ал кезде Анарбай өлдүбү же анын көпүрөнү толук бүтүрбөй койдубу деп ойлонду. Тилге каршы жооп так туура болбой калды. Ата-энелерден сурап көрөлү, келиңиздер. Бул көпүрөнүн өзгөчөлүгү биринчи курулган көпүрө жыгачтан болгон. Ал жөнөкөй эле болчу, суу ташкындаганга чыдамы жок болба. Инженерлер келип куруп аткан көпүрө жалаң темирден анан куюлган таштардан болгон үчүн заманбап жакшы көпүрө деп элдер бүткүчө таңыркап карап турушкан. Айылдагылардын арасында таш көпүрө темир көпүрө салынат экен деген сөз кетет, э? Рахмат силерге, бир упай тапшырабыз. Мекен таануу китебинен суроо. Эң алгачкы үйлөрдү кимдер курган жана курулуш материалдарына эмнелерди пайдаланышкан? Балдарыбыз даяркен, ким жооп берет? Биринчи үйлөр жыгачтан жасалган. Ата-энелер толук жооп берели, келиңиздер. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, эң алгачкы чыныгы үйлөрдү дыйкандар салган. Алар үй куруу үчүн колуна эмнелер тийсе, ошонун баарын пайдаланышкан. Мисал үчүн жыгач, тросниктер, пальма жалбырактары, таш, чопо, жаныбарлардын териси. Сиздерге бул суроого такыр упай берилбейт. Биз ойнобузду келечек командасы менен улантабыз. Бомпош суроону сенден угалы. Чоң шаарларда турак үйлөр кандай жана эмне үчүн андай курулат? Чоң айыл ошон үчүн чоң үйлөрдү курат. Жок, ата-энелерден жооп алалы, келиңиздер. Бирок бул чоң шаарларда жерди экономдоп бийик көп кабаттуу үйлөр курулат, заманбап үйлөр. Улам жетишкен сайын ошо көп кабаттуу элиталык үйлөр курулууда. Туура. Негизги туура жоопту окуп коюу эмес. Чоң шаарлар пайда болгондо
Турак үйлөр көп кабаттуу болуп курула баштаган. Мындай үйлөр сонундук эмес, зарылдык үчүн курулат. Себеби көп кабаттуу үйлөр жердин аз аянтын ээлейт, бирок ага 280-ден ашык үй-бүлөнү жайгаштырууга болот. Бирге бир упай тапшырабыз. Тоо балдары Романдан суроо. Кар кетери менен гүл ачкан төө тапандарды Аскар үзүп алгысы келди, бирок тийген жок. Эмне үчүн? Жаң өмүр сүрүп келаткан, бала окшоп көрүнгөн ага жаң гүл ачып келаткандар. Ошон Азамат. Азамат. Туура жооп бердиң, силерге 2 упай тапшырабыз. Аркайган узун темирлер жээктин эки тарабына арта салынып калган. Жаңы көпүрөнүн курулуш ишине баам салып жүргөн карыя жээкке жакындап келип эмне деди? Силерге бизде Умар жооп берем дейт. Анарбай көпүрөгө эме коркунуч келет экен да, анан болсо ошо сел келгенде көпүрөсү агып кетет экен да, агып кеткенде анан болсо Турар деген инженер келип туруп эме темирден эме жасайт экен да, көпүрөчү, темирден көпүрө жасайт экен. Анан болсо темирден жасайт экен. Анар эме абышка келет экен да, анан бир козу менен бир эмени кымызды көтөрөбүз. Анан болсо кымызды ичет экен анан. Ошо Кария эмне деп айтты ошону айтпочу? Эме кария болсо. Таппай калды окшойт, келиңиз. Келиңиз. Бизде ата-энелер жооп берет экен, угабыз. Кария көпүрөнү карап туруп, бул салып аткан балдардын же тажрыйбасы жок балдар, же болбосо бул темирден да көпүрө болчу эле деп таң калат экен да. Бунун салып аткан балдардын тажрыйбасы жок балдар деп ойлойт экен. Чыныгы жообун айтып коеюн болсо, Бомпош, сенден алчу Бомпош. Ооба, түркүгү жок темир көпүрө. Түркүгү жок көпүрө да болчу беле. Көргөндөн көрөлегим көп деген ушул. Баракелде балдарым, ал жакасын карманды. Ушуну көрбөй өлсөм, арманда кетмек экемин деди. Абышка ушинтип таң калыптыр. Түркүгү жок. Кабыл албайбыз, андыктан упай берилбейт. Биз болсо оюнубузду улантабыз. Чоң рахмат. Урматтуу достор, телекөрүүчүлөрүбүз, биз катышуучуларыбыз менен биргеликте биринчи турду жыйынтыктадык. Ал эми азыр болсо Алмаз Касымалиев агабыз менен Менин сүйүктүү китебим аттуу рубрикасына көңүл бурабыз. Сизге кичинекей кезиңизде ким жумок айтып берчү? Кудайдын кулагы сүйүнсүн, мен 11 тууганмын. Анан менден улуу 4 эжем, 2 агам бар да. Анан эми агаларым менен биз баягы короодо ойноп антип биткенибиз эле болбосо жомок окушкан жокпуз. Бирок эжелерим бошой калганда, мындай шарты келип калганда, өзгөчө жайда өздөрү бошоп калганда ошол кыргыз эл жомокторунан окуп, ар кандай китептерде боло калган жомокторду, окуяларды окуп бергендер эсимде да. Жакшы көргөн жомок каарманыңыз? Эң сүйүктүү жомок каармандар, мен баягы атын атап белгилей албайм, бирок ушул жомоктун негизги тутуму ошол да, ак менен кара, жакшы менен жаман, ушул акылдуулук менен акылсыздык дегендерди. Анан мен эмнегедир ушул мындай жакшы образ болсо, оң образ берилген жердин баардыгына аябай көңүл бурчу элем да. Ушул ушундай жакшы ишти жасаптыр, ушундай туура кылган экен, туура сүйлөгөн экен, мындай жаш балдардын бир карыяларга жардам кылып койгон, бир кыйналып турган адамга кол сунуп койгон кишилер жөнүндө жазылган жерлердин баарында жүрөгүмө жакын кабыл алчу элем да. Мына ушундай болуш керек киши. Китеп окуунун кандай пайдасы бар? Китеп дүйнөсү бүгүнкү күндө ар бир адамдын ушул турмушуна өтө жакын болгон, таанып билүүсүнө сөзсүз түрдө аралашкан дүйнө болушу керек. Анткени ар бир китеп жөн жерден жаралбайт. Ар бир китепти жазып атканда адамдар, авторлар, жазуучулар ойлонуп, эмнени айткым келип атат,
бул турмуштагы кандай бир көрүнүштөрдү, кандай бир окуяларды, кайсы бир ойлорду ушул китеп аркылуу жеткирсем экен. Канткенде мен ушул балдарга жакшы нерсени айта алам. Кантип ушул балдардын дүйнө таанымын өстүрсөм экен деген чоң-чоң суроолордун тегерегинде ойлонуп туруп, анан кийин жазып беришет. Бул китеп деген ар бир адам үчүн табылгыс байлык. Алтындан дагы кымбат турган кенч мына ушул китептердин ичинде сакталган. Урматтуу телекөрүүчүлөрүбүз, Бомбош экөөбүз бүгүнкү программабызды эки команда менен соң бир сонун оюнду алып барып жатабыз. Бул жакта Алга менен Келечек командалары. Азыр биз экинчи турубуздун биринчи тапшырмасын баштайбыз. Достор, экинчи турда оюн түрүндө эки тапшырма бар. Биринчи тапшырмада силердин тапкыштыгыңар жана шамдагайлыгыңар бааланса, ал эми экинчи тапшырмада ой чабыт жана өзгөчө жооп бааланат. Бул сүрөттөрдү болсо өзүңөрдүн столдоруңарга чачып, анан кечэки заманга, анан бүгүнкү заманга эмнелер жана кимдер тиешелүү, ошолордун баарын бөлүп чапташтырып чыкла макулбу. 30 секунда убакыт бар. Ким аз убакыттын ичинде көбүрөөк чаптап чыкса, ошол команда жеңет. Убакыт башталды. Кеттик. Келгиле, Аяна. Wi-Fi, мода, компьютер, кыз. Мода мурунку заманда деле болчу. Ага, жок, бул эми азыр биздин мальбертибиздеги сүрөт, бул деген азыркы заманыбызга тиешелүү. Ага. Комузчу, машина, бала, киши, комузчу. Эмне бул комузчунун аты ким? Токтогул. Баракелде, мына бул жакта биз деген сүрөттөрдү, жоопторду карап текшерип атсак, менин оюмча бир эки туура эмес жооп бар экен. Негизи бул форма деген СССРдин учуруна тиешелүү бир форма болчу. Бул жака кечиш керек эле. Анан Жеңишбек акын болсо азыркы заманбап акын. Азыркы заманыбыздын акыны. Ошондуктан бизде тилекке каршы эки ката жооп чыгыптыр, бирок туура жоопторду дагы кошо эсептейбиз. 1, 2, 3, 4. Бир тарапта 4 туура жооп, бир тарапта 3 туура жооп. Демек биз жалпысынан 7 упай чогултук. Кол чабуулар болсун. Келиңиздер, силерди угабыз эми. Машина, бул адамдар, бул жакта мода, бала, компьютер. Бул комузчу, бул биз киеткан формалар. Ага, силер бул кишини тааныйсыңарбы? Бул деген Төкмө акын, Кыргыз Республикасынын эл артисти Элмирбек Иманалиев. Бул дагы биздин Төкмө акыныбыз, аты ким? Жеңишбек. Мен эсептейин, туура жооптор менен ката жоопторун эсептейин. Бул Элмирбек Иманалиев агабыз туура биякта болуш керек эле. Туура эместер бул кече дегенге. Жеңишбек Жумакадыр байкебиз кечеге тиешелүү инсан эмес. Мына Бугатти Верон. Мода стили бүгүнкү замандыкы, компьютер бүгүнкү замандыкы, форма стили дагы азыр окуучуларыбыз дагы ушул азыркы заманыбызда. Туура 4 туура жооп, бул жакта дагы 3 туура жооп, 7 упай болот экен. Эки командага тең биз 2-ден упай тапшыра алган эмесе. Бир кол чабуулар болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз экинчи турубузду баштайбыз. Азыр ар бир командабызга тең ушундай бир тапшырмаларыбызды беребиз. Келечек командасына болсо транспорттун түрлөрү, ал эми Алга командасына тиричилик техникаларынын түрлөрүн беребиз. Бул жакта менин алдымда түрдүү түстөгү сүрөттөрүбүз бар. Кайсыл сүрөт кайсыл багытка, же болсо кайсыл транспорттун түрлөрүнө, же болсо тиричилик техникалардын түрлөрүнө байланыштуу, ошону сиздер бат-бат таап, өзүңөрдүн командаңарга туура чогултканга аракет кылышыңар керек. Ким аз убакыттын ичинде
көбүрөөк туура жооп чогултса, ошолорго бир упай көбүрөөк беребиз. Андыктан азыр командаларыбызды тең алдыңыздарга чакырып алайын. 1, 2, 3 баштадык. Келгиле, тиричилик техникаларын түрлөрүн угалы. Бул пылесос. Катсүйлү. Машина. Машина жууч. Холодильник. Муздаткыч. Духовка. Духовка, Фен. Компьютер. Телевизор. Фотоаппарат. Телефон. Телефон, не? Бул азыр. Азыркы телефон домашний. Уюлдук телефон, анан үй телефону. Азыр үй телефондору көп деле колдонбай калды, туурабы? Так, жарайт, техникалардын түрлөрүнө баарын чогултуңуздар. Бизге транспорттун түрлөрүн азыр Жасмин айтып берет. Угабыз сени? Бул поезд, мотоцикл, ат арава, кеме, кайык, машина, велосипед, троллейбус. Бул автоуна. Автобус, э? Самолет. Бул самолет. Транспорт түрлөрүн баарын жазып чыгышты. Чоң рахмат. Болчалар. Эми эки командабызга тең дагы эки упайдан тапшырабыз. Урматтуу досторубуз, бирге окуйбуз программасынын бүгүнкү көрсөтүүсүн финалдык 3-чү турун биздин эстафетабызды баштайбыз. Достор, 3-чү турубуз Шамдагай бол деп аталат. Мында өзүңөрдүн шамдагайлыгыңар менен соңку суроону илеп кетүү мүмкүнчүлүгүңөр бар. Ийгилик. 1, 2, 3. Бол, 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 бол. Азамат, азамат, бол, бол, бол. До конца секрет. Келечек командасына кол чалдар. Кошумча 40 секунда убакыт кош беребиз. Себебисиздер буга чейин эрте-эрте жооп берип 40 секунда чогултуп турсаңар. Түгөлбай Сыдыкбековдун Тоо балдары романынан суроо. Эмне үчүн баардык гүлдөрдүн өмүрү кыска? А кээ бир адамга пайдасыз тикендер узак жашайт. Бирок ага көп өлөк эмес, чымын да аз конот. Бул сөздөрдү кандай түшүнсөк болот? Тикенектери болсо чирейт. Ошон үчүн көп жашабайт. Эле силерден сурап көрөлү. Күндөлүккө жазганда. Кимдин күндөлүгүн? Аскардын. Аскар болсо ошентип өзү ошентип жазган. Кайсыл учурда жазган эле? 5-чи мартта жекшемби. 5-чи март жекшемби күнү. Туура, силерге дагы кошумча бир упай тапшырабыз. Ал эми азыр болсо упайларды келиңиздер бизге бомбош эсептеп берсин. Алга командасынан эсептейин. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gelecek komandası? Gelecek komandasının kulusu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Урматтуу телекөрүүчүлөрүбүз, биз бүгүнкү программабызда бир катышуучуларыбызга мына Сыйкыр таш деген кыргыз эл жомоктор китебин тапшырабыз. Ошондой эле мына Бомпоштун колунда турган Манас кыргыздардын улуу ханы деген ушундай бир чоң китепти, сонун бир китепти тапшырабыз э Бомпош. Ооба, сөзсүз да. Бирок сонун китеп экени, эмнеге мен дагы ушул китепти окуп чыкпасам? Сен дагы окуп чык, сага дагы беребиз Бомпош, макулбу? Ооба, ура! Баракелде, бир Бомпоштун маанайын көтөрүп бир кол чаап койлу э. Ал эми азыр болсо биз бир бири өкүлдөрүбүзгө ушул сонун китептерибизди тапшырып өтөлү. Мээримге бир кол чаап койлу, мээримге ушул. Мээрим азамат. Умарга кол чаалар болсун, Умар сени куттуктайбыз. Умар китеп жана биздин дагы бир катышуучубуз Жасмин. Кол чаалар. Келиңиздер, баарыбыз чогуу эстелике сүрөткө чыгабыз. Бүгүнкү оюнубуздун жеңүүчүлөрү Алга командасынын оюнчуларына бир алкыш болсун. Баарыбыз шаңдуу бир кол чаап коелу. Ушундай балдарыбызды тарбиялаган ата энелерибизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Айгеримди кол чаалар менен куттуктайбыз. Айгерим жана сонун. Бомпош, кел, сен экөөбүздүн атыбыздан, жалпы долбоорубуздун атынан бирге окуйбуз программасынын алтын медалин тагып коелу Айгеримге. Ооба, балдарга сонун жараша берет. Биздин Нуризге кол чаалар болсун. Бүгүн аябай шаңдуу, мыкты, аз секунданын ичинде көп-көп туура жоопторду айтып атты э Бомпош. Ооба, Нуриз азамат экен, бирок алдын китепти дагы окуса андан да сонун болмок. Туура, ошондуктан биз алтын жана биздин дагы бир катышуучубуз бар Бомпош, анын аты ким? Аяна. Баракелде, Аянаны куттуктайбыз. Аянабызга дагы мына биз долбоорубуздун атынан алтын медаль тартты. Аяна азамат, эми чогуу сүрөткө чөлү келиңиздер. Байлыкты пайдалансаң түгөнөт, ал эмне билимди пайдалансаң ал тескеринче көбөйөт. Демек акылыбызга акыл кошулуп ийгиликтүү инсан болуу үчүн биз китеп окууну күн сайын адатка айланышыбыз керек. Сиздер коомдук биринчи канал Кыргызстандагы Агахан фондунун демилгеси Кристин Син фондунун колдоосу менен даярдалган үй бүлөлүк бирге окуйбуз шоу программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Кызык